Кийинки сөз Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке берилет. Жооп берейинби? Рахмат, Мадумаров Адахан. Бүтүн Кыргызстандан. Менде эки эле кыска суроо. Биринчиси, 20-жылкы социалдык фонддун бюджетинин аткарылышына эмне себеп болду ушундай 2 жылга кечигип атканына? Адахан Кимсанбаевич, социалдык фонд бюджеттик кодекс боюнча 20-жылдын бюджетинин аткарылышын сентябрь айында өкмөткө киргизип, октябрь айында Жогорку Кеңешке киргизген. Жогорку Кеңеште баягы шайлоолор болгон үчүн бир окууда эле каралып калып, мына жана экинчи созыв, мына экинчи окууда карап атасыздар да. Экинчи суроо, бул суроо эмес, бир сунуш катарында болот. Мына илгери мына жылкычылардын, койчумандардын, чабандардын аялдары күйөөлөрү менен теңме тең иштеп жүрүшкөн да. Мына ошолордун мындай пенсияга чыгуу маселеси проблема жаралып атат ушул кезде. Азыр ошолордун күйөөлөрү менен теңме тең иштеп, бүтүндөй эмгекчи ошол энелердин, чабандардын, жылкычылардын, малчылардын аялдарынын пенсияга чыгуу маселесин караштырып көрсөк болобу ушул 22-жылдын бюджетинин эсебине? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиз да бул урматтуу Надира Азимовнанын менен коюп аткан көйгөй маселе бир да. Анткени азыркы учурда биздин азыркы пенсия социалдык фондун топтолушу жана төлөмдөрү, пенсиянын пенсияга жанагындай бөлүштүрүү азыркы учурда калыстык болбой атат, акыйкатсыздык да көп болуп атат. Сиз айткандай, иштеп аткан, өмүр бою иштеп, өмүр бою ошол соцфондко төлөмдөрүн, салымдарын кошкондор дагы бир акча алып атат. Анан кийин иштебей эле бекерчилер же болбосо иштеп жүрүп, бирок төлөбөй калгандар дагы сөзсүз түрдө жанагындай бир пенсияга чыгып атышат. Ошондуктан азыркы учурда, албетте, мындай дисбаланс бар. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, аны сиздер мурдатан эле көрүп, ушул баланча бир жылы ошондой жерге барып такалабыз деп айтканыбыз ошол келип атат. Өзгөчө, албетте, эмки жылы, билесиздер, 1-январдан баштап баардык пенсиялар прожиточный минимумга дагы тең болуш керек. Ошондуктан азыркы учурда биз өткөн жумада бир тегерек стөл социалдык фонд уюштуруп, баардык эксперттерди, коомдук ишмерлерди жана жеке менчик пенсиялык фонддорду да чакыртып, азыркы учурда бир талкууланып атат. Албетте, сиздер менен келип кеңешип, сиздердин ортоңуздарга, алдыңыздарга салабыз бир канча вариант. Бир чечкиндүү бир чараларды көрбөсөк, жанагындай сиз айткан малчылардын аялдары эле эмес, өздөрү малчылар өздөрү пенсиясыз калып калышы мүмкүн болуп атат. Өткөндө комиссияда, комитетте каралып атканда бир сунуш айттым эле. Мына жердин салыгын кайсы канча бир жылга токтоттуңар. Социалдык төлөмдөр жердин салыгына байланган эле. Мына ошол жердин салыгын, пенсионерге таандык болгон жерлерди келиндерине, небере уул кыздарына жазып коюу жагы канча пайыз болуп атат Кыргызстанда азыр? Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча маалыматты биз тактап берели, бизде бул боюнча маалымат жок. Өкүнүчтүү. Эмне үчүн? Себеби биз элдин социалдык катмарын аныктоодо аябай чоң көмөк болмок, бул жардам болмок. Кийинки пенсияга сиздерге прогноз жасаганга дагы керек болмок. Кийинки жылы канча киши СП 1 менен калат, СП 2 менен канча киши чыгат деген прогнозго аябай чоң жардам болмок. Сиздерде так сан болуш керек да. Мен ушул каалоом менен сиздерге эми азыр эми пайда жок. 20-жылкы, 21-жылкы бюджетти карап, аны бекитүү, бекитпөө дегенден өтөр иш өттү, кетер иш кетти. Бирок кийинки жылдарга сиздерде ушундай так прогноз болушу керек. Канча пенсионерге таандык болгон жерлердин эсебинен социалдык төлөмдөрдүн, ушул үйүндө иштебей аткан, азыр Эдил мырза айткандай, иштебей эле, бирок пенсияга акча чегерилип аткандардын санын билишиңиздер керек да. Ооба, тактайбыз, баарын жасайбыз бул ишти. Рахмат. Кийинки.